Ой, баракелде. Азаматтар. Комуз үнү кандай сонун, э? Комуз формасы менен бирге эле жагымдуу үнү, назик болуп, жүрөктү кытыгылгандай сезимдерди калтырат. Комуз дегеле бир башкача сезимдерди калтырат, э? Ооба. Биз де бүгүн конокто келип калышкан, комузду даңазалап, комуздун бир элик жүрөгүнө чейин качан пайда болгонун бизге даасын таастыктап, бир жакшы май куруп беребиз деп келип калган конокторубузду тааныштыралы. Сейиттеги улуттук балдар жана өспүрүмдөр борборунун алдындагы кыргыз көчү ансамбли, ансамблин жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкери Мастура Бердибековичибиз бизде конокто, жана ошондой эле Аида, Акманай, Фатима, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Манайыңыздар кандай? Эң сонун, эң сонун. Мына кече жакында эле комуз күнүн белгилеп, бир жыл болуп калды. Комуз күнүн баягы 9-сентябрь комуз күнү деп белгиленгенде, комуз күндү кандай белгилеп, кандай өткөрүп алдыңыздар эже? Биз бул бир жыл болгон жок, 19-жылы, 19-жылдан баштап белгилеп атабыз. Биз ал 19-жылы 9-сентябрды биринчи жылы эле укканда эле мындай аябай жаркын маанай менен тосконбуз. Анда бир Таштанбек Чыналиев деп комуз күйлөрүн изилдеген 56-жылдардан баштап изилдеген киши урпактарын таап, ошолордун жакшы сөздөрүн угуп, биз ушундай бир маанайда тосконбуз. А быйылкы жылы балдар биз каякта болдук? Биз филармонияда, э? Азыркы учурдагы белгилүү атактуу залкар улуу комузчулардын черткен күйлөрүн угуп, аябай мындай балдар аябай көп таасир алышты да. Буюрса бул күн барган сайын күчүнө кирип, анан баарынан дагы бизди таң калтырган Закирбек менен Элемандын күй чертиши. Убакыт аябай тар болду, мындай кенен отуруп кадимки айтыш өнөрүндөй болуп күй чертишти алып барса болот экен да. Анан биз болсо бизде дагы ушундай бир тапан шакиртим бар, Исабек Кудайбердиев деп, азыр Гринкеев атындагы музыкалык окуу жайында окуп атат. Ал баланы дагы мен барып катышканын көрдүм, бирок ал дагы ушундай бир күй чертишке чыгып, анан кийинки учурларда бул өнөрдү мына манасчылардай, айтыш коомундагы манасчылар, акындар сыяктуу күй жаатындагы өнөрпаздарды көтөрүп, кийинки соңку мамлекет колдоп коргоп аларына биз мындай аябай быйыл мен чын жүрөгүмөн ишенип калдым да. Себеби кийинки урпактар, кийинки мына биз тарбиялап аткан окуучулар азыр кадимкидей баш көтөрүп, анан жагы агымдарга, дүйнөлүк агымдарга комуз дүйнөсүн алып киргени мындай чоң кубанарлык иштер болуп атат да. Анан илимпоздордун, түрк элдеринин башы биригип, ошонун башында күйүүчүлөрдү, кыргыздын маданиятын ушундай бир силер баштагыла бизде дагы ушундай өнөр бар, бирок силерчелик кыргыздар силерге бул өнөр тирүү экен. Ар бир өнөрпозуңар кадимкидей жеткиликтүү ойноп даңазалай билет экенсиңер. Биздеги урпактарыбыз кече жакында эле кайтып кетти. Алардан үлгүрбөй калдык. А силер жыйнагыла, чогулткула, анан түрк элдеринин башын бириктирип силер дагы мындай көч башында болуп бергиле. Себеби силерде мисалы комузуңар бар экен, чертме аспаптардан, тартма аспаптардан, кылгыяңар бар экен, үйлөм аспаптардан түрлөрү бар экен. Сыбызгы чоор, чоң чоор деген, чопу чоор деп, какма аспаптардан ооз комузуңар бар экен деп, мына тывадан келгендер ооз комузун музейге тапшырып атат дагы белек кылып. Анан биздеги ушул акыркы залкарларыбыз кече жакында эле келди, биз үлгүрбөй калыптырбыз деп атат. Азербайжандан келгендер айтып атат, бул өнөр, бул күйүүчүлүк өнөр аябай татаал, бул устаттан шакиртке өткөн өнөр экен, силерде аябай чоң өнөр жатат экен деп ушундай бир суктанып дагы айтышты. Анан биз бул жаатынан дагы бир чоң эмгектерди жасашыбыз керек, мамлекетте аябай көңүл буруш керек. Маданият, аябай улуу маданиятыбыз бар. Биз чындап эле карап көрсөк, Манас океандай болгон Манасыбыз бар. А элдик аспаптарыбыздын түрлөрү, бирок ошолордун эң таза үлгүлөрү кыргыз элинде сакталган да. Анан бул жаатынан биз туризмди өнүктүрөбүз, дагы деген ушундай мамлекеттик
программалардын башын биздин улуу маданият бириктирет деп ойлойм. Жакшы, жакшы ойду бир жакшы биздин келечек муундар үчүн кандай бир комуздун таасирин айтып кеттиңиз. Мен окуучулардан сурагым келип турат, сиздин окуучуларыңыздан Аиден баштайт окшойт десе, мектеп жаңыдан жылы окуу жылы башталды. Деги эле ушул комуз менен биргеликте дагы ушул комузчулук өнөрдү дагы канча жылдан бери, кайсыл күндөн тарта эмгектенип келатасың? Ушул жөнүндө маалымат берип берсең, э? Комузга катышканыма 3 жыл болду. Мен кичинекей кезимде телевизордон көрүп, комузга катышкым келчү. Анан мектептен чыгып кетип, ЖЭК-ге жолуп калдым. Ал мага кружокко кел деди. Эжей жакшы үйрөтөт, түшүндүргөн жакшы. Ошондой эле ал жактан Сейтекте көптөгөн кружоктор бар, 20-дан ашуун. Акмалай, сеникичи? Мен комузда уже 7 жылдан бери катышам. Бул комузду мен кичинекей кезимден эле кармап өзүм көнүп калдым. Мындай көңүлүм болсо деле, көңүлүм болсо дагы жөн эле чертип жүрөм. Анан өзүмө жагат бул. Дагы кандай аспаптарга кызыгасың? Мен кылгыяк аспаптарын өздөштүрүүнү мындай өздөштүрөйүн деп жатам. Жана ос комуздагы ошол аспаптар менен мындай кийин өзүм келечегимде колдоно. Ошол эле суроо. Дагы бир айтайын. Акмалайдын дагы бир ийгилиги бар да, 9 азыр 13-кө чыктым, э? 9 жашында Москвага барып гран-при алып келген. 18-жылы. Жекече концерт. Жеке номери аткарып, анан анда чайкаманы ойносо орус улутундагы жюрилерде таң калган, ушундай тупайган кичинекей кызык ол ойнотуп, окумуш ойноп атса, силерде аябай окумуш өнөр бар экен деп, анан Кыргызстанга гран-прини ошончо бүт жанрлардын арасынан биздин комузду бийик көтөрүшүп, анан гран-прини чоң эмнеси менен алып келесиң, кубокту. Мындан 4 жыл мурун артка келди, э? Анда аябай эле бир кызык көрүнсө керек, э? Акмалай кичинекей, э? Фатима? Мен быйыл 3 жыл болот, э? Мен деле сабактан чыгып кетотканда анда комуз бийге барчумун. Анан комузга аябай кызыкчумун. Эжей дагы алдыма чыгып калып, анан кружокко кел деди, мен деле айдадай. Анан кружокко барып баштадым. Бир эки жылдан кийин эле кайра старший группага кошулуп кеттим. Старший группада азыр көптөгөн жерлерге барып келдим. Быйыл Алтын Бал пансионаты ачылды, жана ошол жака барып эс алып келдик. Аябай жакшы экен. Мага аябай жакты. Жакшы, мен Аиден сурайынчы, силер экөөңөр 3 жыл болгон турбай, биздин телекөрүүчүлөрдү көрүп атат да, э? Бул комузду 3 жыл аралыгында же жаңы баштап жатканда 3 жыл аралыгында кандай бир жетишкендиктерге жетиш керек экен, же болбосо кандай аракеттерди жасаш керек ушул 3 жыл аралыгында ушул силердин деңгээлге жетиш үчүнчү, бир нече күйлөрдү ойнош үчүн өзүңөрдүн тажрыйбаңарды айтып өтсөңөр, э? Биз мындай өзүбүздүн тажрыйбаларыбызды 3 жыл аралыгында кандай эмгектерди кылыш керек экен? Эмне кылса комузду бат үйрөнүп кетет? Айтканын угуп, мындай жаттап келгенде мындай кайталап чертип, үйрөнүп, күйлөрдү кайталап тургандан мындай жакшы тажрыйба болот. Азыр канча күй ойной аласың 3 жыл аралыгынын ичинде? 10дон ашык. 10дон ашык күй. Фатима, сен тажрыйбаң кандай? Мен деле ушул Аида айтканга кошулам. Эже айтканды угуп, өзүнүн колуңан келбесе дагы колуңан келтирип аракет кыла өрүш керек, анан ошо. Анан мен азыр Акманайга суроо бергим келет. Гран-прини жеңдетип атпайсызбы? Гран-приге кандай чакырылып калган, кандай болду сезимдер утканда дагы? Акманай? Мен утуп атканда, гран-прини алганда мен ойлогом 3-чү же 2-чү эместен алам депчи. Анан ал жакта бүт окуучу мындай ар кайсы жерден келгендердин бүт чогулуп атканда өзүнүн месталарын, грамоталарын, ар нерселерин берип атканда анан менин атым чыкты, Асанбекова Акманай гран-при депчи. Анан мен укканда ойлогон эмесмин, анан мен гран-при алыптырмын деп чыгып, анан мен анда кичинекей болчумун, мондай болчу. Чыны. Жартыңан келип калган туура. Анан грамота, мишка. Жо, мишка деле берген эмес, грамота менен мындай кармап жүрүп сүрөткө түшүп мындай
аябай көңүлүм көтөрүлө болчу да. Биздин азыр жана да айтпадым ба, биздин көрүүчүлөр бар да, окуучулар, өзгөчө комузга кызыккандар. Сен 7 жылдык тажрыйбаңга таянып туруп кандай бир кеп кеңеш айта аласың? Биз канткенде комуз үйрөнөбүз. Комуз үйрөнгөндө биз көңүлүбүз деле бурушубуз керек да. Өзүбүздүн айтканда интерес, кызыгуу. Ал эгер биз мындай буга жетемин, муну үйрөнөмүн дегенде үйрөнөсүң. Өзүң күчүңө ишенсең, мындай чыгам дегенде ошол болот. Өзүнө ишенселер. Эжеке, азыр мен сизге суроорум келип атат да, ансамбль жакшы ийгиликтерге жетишип келе жатыптыр. Анан Кыргыз көчү ансамблин канча жылдан бери жетектеп келе жатасыз? Мен быйыл 9-чу жыл болуп атат. Буга чейин да музыкалык окуу жайларда, музыкалык мектептерде иштедим. Кийин бул жака Сейтеке келдим. Анан бул жактан нөлдөн баштап түптөдүм. Буюрса, азыр бул команда 3-чү команда кетип атат да. Биринчилери азыр чет мамлекеттерде жүрүшөт, мисалы Германияда жүрөт, Москвада жүрөт, ар кайсы жерлерде, Австралияда жүргөндөр бар. Ошол жакта отурукташып кеткен окуучуларым. Алар комуз жөнүндө чопочор, оз комуз, ушул элдик аспаптарды алып кеткен. Анан бирде жазат интернеттен, биз дейт Австралияда окуган, атын унутуп атам бир окуучу. Ал айтат, биз дейт комузду черткенде Кыргызстанды сагынгандай ыйлайбыз депчи. Аны укканда мен дагы аябай жаман болдум да. Действительно миграцияда жүргөндөр, ата мекенинен алыста жүргөндөр чындап эле комуздун үнүн укканда ушул өздөрүнүн мекенин сагынып ушундай бир мекенин сүйгөндүгү ушул күйлөр аркылуу билинет турбайбы депчи. Анан Германияда окуп жүргөн окуучуларым мисалы экономика боюнча кетти, тилди үйрөнүштү, комузга барышып балдар, азыркы балдар аябай эмне да, мындай жигердүү балдар. Анан комузун көтөрүп кетип, анан Айсанат деген дагы бир окуучум бар, ал дагы Пензада окуп атат, азыр Санкт-Петербургка которулам деп аткан. Бирок ал дагы диаспоралар чакырса барып комузу өзүнүн улуттук костюму менен ушундай бир розовага чапкан жакшы комузду алтырып ушул жакта чертип жүрөм дешет. Анан көп окуучуларым мына Гүрөнкеевде окуп атат. Азыркы учурда 5 студентим, 5 окуучум студенттик. Экөө, үчөө былтыр бүтүрдү. Азыр мына эмгек жолун баштап иштеп башташты деп атып, экөө окуп атышат. Анан кызыгуулар аябай көп, бирок биз жогорку окуу жайларга окуучуларды даярдап берерден мурун буларга окуу программаларын жазышыбыз керек. Ар кандай көрсөтмө куралдар, ушундай бир эмелер жетишсиз да. Анан комуздун кандай үйрөтүү методикасы бизде жолго коюла элек, системага салына элек. Себеби союз учурунда биздин комуз мындай аябай эле бааланчу эмес, бааланбай, көңүл жылытарлык мамиле болгон эмес. Азыр мына менин акыркы учурда Нуракап Абдрахманов агайыбыздын күйлөрүн нотага түшүрүп калдым. Ал агай менен көп жыл иштешип, китебин Швейцариялык бюронун гранты аркылуу чыгарганга үлгүрдүм. Анан Самарбай Токтоканы эже менен анын шакирти катары көп комуздун сырларын көрүп изилдеп, анан азыр комуздун 132'ге жакын өзгөчөлүгүн аныктап, анын таблицасы сыяктуу морфологиясын изилдеп бир нукка салып койдум. Буюрса мындай ушул жакынкы жылдары эмгектеримди ошонун ичинде эле комуздун алипесин балдар бакчасына ылайыкталган китепти чыгарып коомчулукка тартууласам деген ойлорум бар. Анан мамлекет жардам берет деп ойлойм. Себеби жанагы биз алфавитте ым деген тамгаларды киргизген сыяктуу комуздун дагы өзүнүн ыкмалары. Мен азыр 132'дей өзгөчөлүгү ошонун бир 50'дөйүнө биз жана ым дегенде комуздун өзүнүн жанагындай белгилерин коюш керек дүйнөлүк системага чыгарыш үчүн. Андан кийин анан комузду даңазаласак болот да. Ушулдун артынан аябай изденип иштеп жүрөм. Буюрса колдогондор чыгат болуш керек деп ишенем. Ушул. Андан башка жаңылыгым мына жакында Нурак Абдрахманов атабыздын 75 жылдыгы болот. 19 октябрда агайдын туулган күнү болчу. Анан ошол
кишини эскерүү кечесине анын күлөрүн намаз кылуу иретинде чакыруулар келип, мына Москва шаарына чакыруу болуп атат. Буюрса барып келем деген үмүтүм чоң. Агайдын күлөрүн даңазалашыбыз керек. Өзүңүз баягы изилдөө жаатында жакшы бир эмектерди кылып аткан экенсиз акырындап. Азыр баягы күү окуусу келип турат да. Кандай кылалы? Өзүңүз чертесизби же окуучуларыңыз менен бирге? Өзүм деле чертип бересиз го, э? Кайсыл күүнү? Күлөрдүн күүнүн башы камбаркан дейт. Мен бирок маш камбаркан күүсүн чертип берейин. Атай Огунбаев. Атасын аткарсын. Бул күүлөр күнүн эң бир чоң кара күүлөр деп коет. Татаал күүлөргө керек. Эң сонун комуздун үнү менен дагы бир эң сонун бардык көрүүчүлөргө сонун маанай тартууладыңыз окшойт. Анан сизге суроо бергим келип турат да, эже, комузду канча жашыңыздан өзүңүз колуңузга кармадыңыз эле? Мен деле ушул окуучуларда эле мен 3-4 класстарда кармадым. Ош шаарында музыкалык мектепте окудум. 5 жыл, андан кийин Оштогу музыкалык Нияз Алатындагы музыкалык окуу жайында окудум. Аны артыкчылык диплом менен бүтүрүп, анан консерватория жаңы ачылды деген учур болду. 18 бүтүрүүчү болгонбуз. Ошолордон жалгыз өзүм келдим. Себеби 94 жылдарындай коом алмашып, калуучулар азайып, 4-5 курска чейин Оштон жалгыз өзүм эле окуп жүрдүм. Андан кийин анан студенттер бирден экиден келе баштады. 3-үнчү курска чейин самолет менен учуп Бишкек Ош учуп жүрчүмүн. 3-үнчү курстан кийин кымбаттап, анан унаалар менен жеңил машиналар менен барып ушундай кээде барбай да калып 4-үнчү курста барбай деле ушул консерваториянын жатаканасына жатып, анан фонотекага кирип күйлөрдү изилдеп нотага түшүрүп Атайдын, Карамолдонун ушундай бир залкарлардын
çarmaların okuyan, izlengen uçurlar oldu. 99 yılı birinci bütürücü katarımdan Nurlan Işanov ağay, bizden min kurstaş siyaqtı olduk da. Nurzat Orozaliyeva mına son kurstaşım var oldu şu. Kaytış bolup ketti. Şul anan Jıldız Akматова деп 4-5 gana birinci yıl bütürdük. Andan keyinki yıllar mına azır emi ушул фольклордук факультет кафедра аябай өнүп мугалимдер азыр ыр жагы бүт кеңейип баратат бирок дагы мындан ары дагы татыктуу бир адистерди алып чыгыш керек да. Рахмат. Мен окуучулардан сурайын. Силер устатыңардан дагы ашып түшөлү, комузду тереңирээк чертели деген бир терең ой менесиңерби же бул хобби катары калып калышы мүмкүнбү же башка кесипти тандап кетесиңерби деген эле силердин алдыда ким болгуңар келет? Мен ушул эжейден кийин чоңойлоп кетким келет. Эжейдин чармаларын алардын эжейдин гүлөрүн ошо бардык элге көрсөтүп эжей методиканы көп түшүндүрөм балдарга. Силер дагы кийин бул өнөрдү мендей дагы шакиртти даярдап үйрөтөсүңөр, моундай үйрөткүлө деп көп окумаларын үйрөтөм. Анан булар бири бирине үйрөтүшөт. Анан кенже топтогу балдар, кичинекей жаңы эле келген балдарды үйрөтө турчу десем, булар дагы өздөрүнчө түшүндүрүп, мендей түшүндүрө башташат. Анан мен деле ишенем э, Акман ай, Фатима, булар кийин булар 9-чу класска чейин окуса болот, же 11-чи класска чейин бүтүрсө болот. Негизи Сейтек борборуна 6 жаштан келет да. 11-чи класска чейин ошондо 12 жылдык билим бар. Анан биз азыр бөлүмдү көбөйтүп, азыр элдик вокалды алдык, кылгыякчы мугалим алып атабыз, чоорчу мугалим алып атабыз. Анан дагы кошумча дагы бир комузчу мугалим алып, бир 4-5 мугалим бир ансамбльде түптөп, анан салттуу аспаптарды өздөштүрүп, 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин каалаган аспаптардын 2-3 кошумча аспаптарды өздөштүрүп олтуруп, 9-чу класска барганда бир канча 9-ду бүткөндөн кийин окуу жайына тапшырганга туура келет да, ошого чейин буларды бир 3-4 аспапта калыптандырып, анан андан ары чыныгы чыгармачылык, анан консерваторияны бүткөндө булар аранжировка жасап, нота терип, анан дирижерлукка чейинки өсүп жетилгенге даярдашыбыз керек да. Анан 11-ди бүтүп эле тапшырганда бул өнөр жукпайт, себеби колдор катып, адамдын дене түзүлүшү калыптанып калат да. А булардын азыр колдору ийчээк, кемирчээк. Мисалы мен 6 жаштагы келген балдар келгенде эле комузду коюлат, бат эле эч кандай бир оорксунуу жок болот да, билинбей эле коюлуп, анан колдорду туура кагып постановкалар. Мына Акманайдын бир шилтеми эле сонун. Анан мен айтам, көп даярдан сен, себеби колдору жакшы да. Анан бекеринен багындырган жок да гран-прини. Ошол мезгилде тим эле колдору сонун. Азыр булар 5-чи класстан үйдө жогору класска барганда сабактары татаалдана баштайт. Алгебра, геометрия, физика, химия сабактары кирди. Булардын убактылары жетишпей калды. А 4-чү класска чейин башталгыч класста балдар өздөштүрүп калса, кийин кыйналбайт, оор темаларды өткөн сыяктуу татаал күйлөрдү. Азыр буларга кыйынчылыгы жок. Мен жарым сөз менен түшүндүргөндө түшүнүп кете беришет. Рахмат эжеге. Таңертең келип бизге бир комуз жөнүндө жакшы маалымат берип, комуздун күйлөрүнөн чертип берип, биздин кулагыбызга бир жакшы бир музыка угуштуңуздар десек болот. Ишиңиздерге ээлик каалайбыз. Убакыт деген учкан куш экен, бат эле. Азыр жаңы окуу жыл башталды да, мына 9 сентябрь жыл башталганда эле биздин ушул өнөргө көңүл бурулуп атат да. Анан мен элдик аспаптарга кызыккан окуучуларды болсо, Сейтек борбору Бишкек калаабыздын эң чордондо ортосунда жайгашкан, могул орус драм театры, кыргыз драм театры, жанымызда АГУ жогорку кеңеш деген мекемелер бар. Абдымомунов көчөсү 197 номер де жайгашканбыз. Сейтек борборуна быйыл 85 жыл толду. Мурдакы баягы Кычан Жакыпов атындагы пионерлер үйү калыптанган.
эң бая чоң мекеме да балдар келип катышып ушул өнөр менен өздөрүн калыптандырып дүйнө таанымын кеңейтип кыргыздын улуу маданиятын алып жүрсө кийинки кайсы адис болбосо бул өнөрлөр төр болуп отургузуп ушул өзүнө ишенимдүү болуп анан ушундай бир чоң жетишкендиктерге жетишкенге көмөкчү болот да эч музыкант болбосо дагы бул өнөр бүткүл өмүрүндө керек өнөр ошон үчүн мен ата энелерге айтмакчымын окуучуларга айтмакчымын төртүнчү класска чейинки жаштагы балдар болсо биздин Сейтек борборуна келип чакырабыз катышкыла буйруса жаңы окуу жылын ушундай бир жакшы дем менен баштайбыз дейм. Чоң рахмат баардыгыңыздарга, келип бергениңиздерге чоң рахмат айталы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизде конокто Сейтек улуттук балдар жана өспүрүмдөр борборунун алдындагы кыргыз көчү ансамбли болду. Жана ошондой эле кыргыз көчү ансамбли жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкери, комуз изилдөөчү Мастура Бердибекова эжебиз болду.